Жигиттер, ассалам алейкум! Сатууга койдук ушундай кебетеси келишкен таза кара байыр атты сатууга койдук. Аттын жашы 6 ай болду. Көкүрөктөрүн, туяктарын, көзү башын байкап көргүлө. Атты бул агам тартып, мага жиберди видеосун. Эми мага ушул аттын мүнөздөмөсүн жазган, мен төкпөй чачпай баарын айтып бергенге аракет кылам. Азыр мына сырткы көрүнүшүн көрүп байкагыла. Кашы көзүн. Жашы 6 ай болду. Ат өтө бир күчтүү палвандын торпок улакты билеги менен ийилип, жерден торпокту алып өңөрүп чаба турган палвандын аты. Бастырасың. Жашы 6 ай, баскан турганын байкап көргүлө. Денинде айып жок, туяктары баары таза, жараттар жок, жаман өнөрү жок, күлүктүгү күлүк, такага тургандары баары жакшы, соорусу кеңири, бели толук. Мына бир сыйра нары бери бастырган видеолорду өзүңөр байкап көргүлө. Мына күлүктүгүн байкап, поворотторун азыр көрөбүз. Так. Азыр кеңири повороттору мына. Сүрүп кетет эми. Мына, жигиттер, оңго бурулганы. Атты агам азыр 6 жаш, 6 асы болуптур. Эки асыйында улакка чабып жүргөн экен эки асыйында. Азыр мына 4 жылдан бери только торпок улакка чабабыз дейт. Атты минип көрүп, текшерип ала берсин. Билегинде күчү бар палбан, ат торпокту өңөрүп чаба турган палбандын аты дейт. Мына скоростарын көргүлө, бул жаныбардын чапканын карагыла. Керемет, жигиттер, мына скоростарын байкап көрүп атасыңар, кеңири поворотторун. Баскан турганы, мына өзүн алып жүрүшүн, ордунан октой атат го чиркин. Такага тургандары, жигиттер, мына такага тургандары кеңири, мына кеңири көтөрүп, өтө жоош деп мактаганчалык бар экен. Мына арты алдын кеңири кармап эле, туяктарын көтөрүп. Мына эми, жигиттер, жакшы атты мактай бергенден деле неме жок, өзү көрүнүп турат. Атты билген саяпкерлер баскан тургандан эле көрүп байкайт. Бул аттын аякта дагы клиенттери бар экен. Эми баасын келише албай атабы, баасын күттүрбөй айтайын. Эми баасы 5500 доллар дейт. Анан кеми бар, кеми бар, кемин сүйлөшөбүз. Агама бир аз акча керек экен, өзү жакшы ат зорго жеттим эле, мындай жакшы атка акча керек болуп сатып атам деп айтат агам мага. Мына жөнөткөн видеолордун калгандарын дагы коюп кое берейин, толук көргүлө. Мына поворотторун байкап, күлүктүгүн байкап, мына ордунан козголгондорун көргүлө. Ушундай, жигиттер. Андыктан чалгыла, жазгыла агама. Ала букалык туугандар болсо, өзүңөр ошол жерден эле алып койсоңор деле боло берет. Каалаган торпок улакка алып барып, минип, улакка киргизип чыгарып, улактын үстүндө тургандарын баарын байкап ала бересиңер. Тынч болгула, бар болгула. Ассаламу алейкум барыңарга.